2-июнь 2025-жыл болуп калды, туугандар. Рубль, доллар, евро боюнча маалыматтар берип киргенде колдоо иретинде ушу видео тарашын себепчи болом десеңиздер, лайк, жакшы комментарий жана подписаться. Туугандар, сиздер лайк бассаңыздар, ушул видео тарайт, туугандар, башка адамдарга дагы жетишине себепчи болуп каласыздар. Бүгүн эл көп, буюрса, рубль биз күткөндөй 1.50гө дагы чыгып калат. РСК Банк: доллар 87.30, евро 98.90, рубль 1.10, сатылыш 1.13. Доскердо банк: доллар 87.20, евро 98.90, рубль 1.105. Капитал Банк: доллар 87.30, евро 98.90, рубль 1.10 болсо, так, башка банктардан Эко Ислами Банк, Бай Түшүм Банк жана Банк Компаньон банктарда дагы азырча рубльду 1.10дон алууда, туугандар. Башка жерде рубль канча, билгендер комментарий жазып койсоңуздар. Борборубузда канча? Буга чейин акча алмашуу жайларга да кирдим, ал жерде дагы азырча рубль 1.10. Буюрса, мына өзгөрүүлөр, көтөрүлүүлөр башталды. 1.15 болсо, 11, 12, 30, 40ка чейин жетебиз, насип кылса.